Жок дегенде эки үч жолу күйөөгө чейин чыкмак болушум керек. Чын, мен күйөөмдү көрсөткүм келбейт. Айтып атпаймынбы, эмки жылы сени сүйүндүрөм, үч эм төрөпчү. Сырты жалтырак, ичи калтырак адамдар мага негизи эле жакпайт. Эй, эй, эй дегим келип атат да. Эми биз деле картаң кашкыр болуп калдык да. Мен алданбаймын эч качан. Быт чытын чыгарып коем да, ага ответ жаза берем да, көзүмөн жаш кете берет да. Мен көбүрөөк акчага ишенип кеттим окшойт. Москвалык мекендештерге 7-8-май Карат ресторанын Урмат Садыров экөөбүздүн жакшылыгыбызга келип кетиңиздер. Шоу концерт сонун деңгээлде өтөт. Саламатсызбы, Фарида айым, биздин студияга кош келипсиз. Кармап жаткан орозоңуз кабыл болсун. Анда биринчи суроодон баштай берели. Ошо келгениңизге ыраазычылык билдирем. Биринчи суроо: мына акыркы убакта чыгармачылык чөйрөдөн такыр эле алыстап кеткендей сезилип атасыз. Ойлогом мен, сизде бул чыгармачылыкты таштап, бир жолу айтып калдыңыз эле, жеке ишкерликке өттүм деп, ошо бизнес вумен болуп кеткен го депчи. Саламатчылык, рахмат, Аллахым ыраазы болсун. Негизи чыгармачылыктан алыстап баратам деп деле айта албайм, бирок көбүрөөк көңүл бөлө албай калып атам да. Сен көп билесиң, илгертен эле мен бир бизнестер менен алектенчүмүн элем. Азыр ал бизнесимдин баягы турат, орду иштеп атат. Баягы бир түпкүр бир нерсе кылып койгом, ошол нерсе баягы орду менен иштеп, ал жер толукталып атат десем болот да. Дагы бизнесим бар. Негизи мынтип айтып койсоң, мактангандай болот экенсиң, ошон үчүн көп нерсе айткым келбейт. Ал иштеп атат. Андан тышкаркы учурда актуалдуу болуп жаткан, бүт эле чыгармачылык чөйрө кирип алган жерде иштеп атам. Ал эмне? Биздин Кара Зире Энворк. Көп айтышты, элди алдап иштеп атасыңар болуш керек, бул деле сеть, артынан адам алып келет деп. Жок, адам алып келсең да болот, алып келбей деле койсоң болот, өзүңдүн ден соолугуң үчүн деле. Анан өзүмдүн ден соолугуман жакшы натыйжа алып, көп адамдардын сообуна калганына байланыштуу мен азыр ошол жакта эмгектенип атам. Бирок ошол жакта эмгектенип атып деле мен баягы алыс жерлерге барып, гастролго, ошондой эле Москвага көбүрөөк каттап калып атам. Ал жөнүндө дагы азыр кененирээк айтып берем. Бирок чыгармачылыктан алыстап кетти деген бул мындай да: ошол ырчы жаңы ыр жаздырбай, ошол жаздырган ырын багыш керек, ошондо чыгармачылыкта адам иштеп атат дегенге кирет да. А мен ыр жаздырам, ошону багып, клип тартайын деп келаткан моментте мен ар бир иш менен алек болуп калып атам да. Ошондуктан ал сонун жаңы жаралган, ошолорго клип тарттырып, бул нерсе менден талап, менден зависит. Эмнеде, эмне үчүн? Анткени мен көңүл көп бөлбөй атам да. Мен көбүрөөк акчага ишенип кеттим окшойт. В смысле, акча болуп атат да, иштеп атасың, акчага берилип кеттимби. Акча жок эмес, ошону бакканга, ырды тартканга, клипти убакыт жок болуп калып атат да. Анан чарчап калып атам. Баягы эл менен иштегенде аябай чарчап каласың, ошондой эле жалкоолук болуп калып атат. Бирок бир киришсем, мен жаркынайм, мен быт чытын чыгарып коем да, и чыгармачылыктын дагы, и баардык жактын. Ошон үчүн ошо кичине илхам келбей атат десем болот да. Буга чейин дагы биз сиз менен көп жолу маектешип жүргөнбүз да. Анан ошодо айтып каласыз, мен ушу бир артка тарткан сапатым бар, бул менин жалкоолугум депчи. Ошол сапатыңызды жеңе албай келатасыз го бүгүн деле. Негизи мындай да, Жаркынай, ошол 10 жыл мурда берген болушум керек ушул интервьюну деле же бир 8 жыл мурдабы, жалкоолугум депчи. Мендей жалкоо болбосо бирөө, анда азыр сонун ийгиликтерди жаратмак да. Анткени Кудайга шүгүр, баягы мактанып кеткенден эмес, мүмкүнчүлүк жакшы эле болуп атат, каржы жагынан жакшы эле болуп атат, өзүмдү өзүм каржылап, ошондой эле баягы чыгармачылык чөйрөгө. Но мага убакыт менен саатты бөлүштүрө албай эле, анан көбүрөөк уйку да. Мен азыр учурда оразамын да, соордукка чейин уктабайсың, анан кийин эртең мененки 9-10догу жумушка уктап калып атам да. Ошондой эле туруп койсо болот да, эми бир ай бир нерсе кылып кой, ошондой эле чыгармачылыкка деле ошондой нерсе кылып койсо болот. Ошону жеңе албай атам да. Качан гана күйөөгө тийгенде жеңет окшойм да, бала карап дегендейчи. А так жеңбей атам, жалгыздык жок, баягы бойдокчулук менен жеңе албай атам, бирок жеңиш оңой эле. Алдыга сонун бир максат коюп койгом. Быйылкы жылда жакшы пландарым бар. Ошону мен апрель майга чейин жетем деп ойлоп аткам, бирок оюм ошол эле ойдон. Жетем, мен кылам дегенди кылып койчу аял затынын биримин. Баягы өзүм ошо алдыма койгон нерсеге жетем да, кудайым буюрса. Бул суроону баягы экөөбүз маектешкен мындан ошо 8 жыл бою, 10 жыл бою мурда дагы бердим эле. Анда өзүңүздүн да пландарыңызды айтып кеттиңиз эле. Кайра эле ошол суроону бүгүн да сизге узатып жатам. Анан ошо жеке жашооңуз боюнча бир аз айта кетсеңиз. Ошол кезде айттыңыз эле, буюрса, быйыл сөзсүз турмушка чыгам депчи. Анан азыр дагы кайра ошол суроону козгоп турам. Буга бүгүн эми азыр кандай жооп бересиз? Сен сегиз деп атпайсыңбы, 10 жыл мурда берилген суроо булчу. 10 жылдан бери эле калпычы болуп келатам. Например, жылына, ошол 10 жылдан бери жылына берилген суроо. Эмги быйыл тием, кудайым буюрса, көздөн мончок жерде калбайт деген суроолор менен мындай кылып келгем. Бирок азыр алдыман чыккан адам, биринчи эле алдыман чыккан адам, 3 жылдан кийинби, бир жылдан кийинби, жарым жылдан кийин көргөн адам: «Кандайсың, күйөөгө тие элексиң да, э, мынча эмне арыктап кеткенсиң?» Мындай каждый жолуккан адам: «Эмнеге арыктап кеткенсиң, эмнеге күйөөгө тие элексиң?» Мен мынтип айткым келет да, негизи ушул сөздү да мурда да айткам да. Жаш кыздарга азыр көп совет берем да: кичине мындайраак кезде эле күйөөгө тийип, төрөп түшүп, балалуу болуп, баланын бактысы бир өзүнчө бир башка нерсе экен да. Вот азыр мен азыр ушунчалык балалуу болгум келет. Тим элжиреп, бирөөнүн балдарына эле жакшы карайм да, бирөөнүн балдарына эзилем, инимдин балдарына кийим алып берем, инимдин балдарынын баарын ушундай кылам да. Анан ичимен ойлоп коем: эмнеге мен өзүм жалгыз башымды багып, жалгыз баарын өзүм өзүм кылам, кийинем, өзүмө өзүм хан, өзүмө өзүм бий? А мен ошо балам менен деле алаксысам болот да, күнүм ошо менен деле өтмөк да. Садикке алып барып, кийиндирип, бутиктерде кетип атып деле детский кийимдерди көргөндө мынтип токтоп калам да, хочу да бир нерсе алганга. Эми бул деле буйрук, кудайым буйруган. 10 жыл мурда күйөөгө мына эмки жылы тием, быйыл тием десем, быйыл точно айтып коеюнчу, быйыл точно күйөөгө тийип, эмки жылы балалуу болом же быйыл жаңы жылга чейин тоюма чакырам же эмки жылы бешик тоюма чакырам деп, мындай кудайым оозуңа сала берет экен да, ошону кылам, ошол болот деш керек экен да. А мен деген мурда мындай жооп берчүмүн да, анткени мен көбүрөөк күйөөгө качан тиебиз десе, ошол нерсе мен үчүн важный суроо эмес болчу да, мына кулагымдын сыртынан кеткен сөз болчу да. А эми тием да, эмне, күйөө жок депчи. Жок, ал тием да эмес, качан күйөөгө тиесиң деген суроо жакшы суроо экен. Ошо кудайым буюрса тием, эртерээк тийиш керек экен да. Убакыт өтө берет экен. Кантип сен 30дан, кантип сен 35тен, кантип сен ушинтип жаштан ашып ашып убакыт өткөнүн билбей калат экенсиң. Карасаң, уже чоң чоң балдар менен студент болуп калган классташтарымды көргөндө мен ойлойм да: ой, мен деле көзүм жумуп эле күйөөгө тийип эле төрөп алсам болмок экен депчи. Эми азыр деле кеч эмес, баардыгы буйруктан. Эми мен азыр жалеть этип же ойлонуп өзүмдү жебейм. Ошо эми сага эми точно сөз берет окшойм: быйыл күйөөгө тийип, тойго чакырам. Боюма бүтүп, эмки жылы бешик тойго чакырат окшойм же быйыл деле той болсо, тойго чакырам да. Эми мен өзүм убакыт өткөнүнө байланыштуу свадьба кылып, дүңгүрөтүп, ушинтип күйөөгө тийгим келбей эле да. Мен бактылуу болуш үчүн, өзүңдүн бактың үчүн мен жашыруун дагы иретинде эмес. Мен, например, күйөөмдү көрсөткүм келбейт күйөөгө тийсем дагы. Эл, может, айтат: «Фарида кандай күйөөгө тийди болду экен, ушунча жыл жүрүп», — дейт да. А мен күйөөмдү көрсөткүм келбейт, сырдуу жашоодо жашагым келет. Качан гана боюңа бүтүп, балалуу болгондо, мына менин балам, мына менин жолдошум деп, может, ошондо да көрсөтпөшүм мүмкүн да. Просто мен жашоодо мына жаңы үй алганда деле «Үйүңдү тартып кетели» деп ушундай болушкан да. Мен вообще жаман көрөм ушундай нерсени. Сен кайсы жерде тамак жеп атасың, кайсы жерде жатасың, кайсы жерде конок тосуп атасың, эми буну биздин жеке жашоо, зачем элге ошол нерсе? Ошону деген монтип мындай жарыялабаш керек да. Эми ал ким, ырчыбы, өзү жашай берсин, ал депутатпы, өзү жашай берсин. Адам өзүнүн жашоосу менен өзү, бирөөнүн жашоосуна кызыктар болбош керек деп ойлойм да. Анан ошондо да мен үйүмдү тарттырган эмесмин. И ошондой эле мен азыр учурда жигитим бар болсо дагы, мен жигитимди көрсөтпөйм. Даже мен интернет, негизи эме, соцсеттерге салбайм, бар болгон күндө дагы, жок болгон күндө дагы. Ал менин жеке жашоом. Мен просто, чыгармачылык чөйрө бул загадочный болуш керек, ар бир нерсеси билинип турбаш керек. Мына биз деле салабыз, стористерге салабыз бир нерсе: «Ой, ифтар болгон жатат, оозумду ачкан жатам, ой, мен могу тамакты жеген жатам, ой, могу куурдак вкусный экен». Эми редко мы салышыбыз мүмкүн, каждый нерсени сала бербеш керек. Адам кандай уктайт, эмне носки кийип баратат, кандай ботасы кийип атат, биз ошого чейин салабыз да. Ошонун кереги барбы? Биз просто баягы туурап атабыз бирөө жарымдар. А мен ошондойду көп кылгым келбейт. Мен деле интернет менен ооруйм, но Жеке жашооңуздун табышмактуу болгонун каалайсыз. Көчөдө кетип аткандарын тартып, бир жака баратканын тартып. Азыр интервьюга кирип келаткан, мен көптөн бери интервью бере элек элем, мен интервьюга кирдим деп салып атам да, сториске салып койдум. Бирок кайсы каналга, каяка, мен аны жазган жокмун. Просто интервьюга келдим дедим. Ошондой эле жашоо. Мен деле күйөөгө тийсем деле, мен күйөөгө тийгенимди жарыялабайм. Качан гана мен балалуу болорума уже көзүм жетип, челкейип калганда, 6 ай, 7 ай көтөрүп, уже ичиң көрүнүп калган, мен ошондо тийгем. А менин күйөөм зачем, кимге кереги бар дешим мүмкүн да. Ошон үчүн мен жеке жашоомдо вообще мындай кызыктар кылгым келбейт бирөөгө. Жакшы. Азыр ошо өзүңүз айтып калбасызбы, жаш кезде, көп нерсени аңдап түшүнө элек кезде турмушка чыгып алыш керек экен депчи. Анан жаш кыздарга да ушундай кеңештерди берип калам деп. Анан азыр ушу сизден мындай караганда, баардык жактан камсыз болгон, көп нерсени түшүнгөн баягы айымдардын катарында турасыз да. Анан анча мынча жигиттер баягы жага бербесе керек. Ошо сиздин купулуңузга толгон мырзалардын сапаты кандай болот? Кандай мырзаларды мындай сиз өзүңүздүн идеалдуу деп эсептейсиз? Негизи ар бир адам баягы башынан өтүп калган нерсени баягы совет берип калат экенсиң да. Анан мен азыр кыздар менен деле, баягы салондогу менин мастерлеримби же сиңдилеримби, мен айтам дайым: бул карьера, бул нерсе баягы күнүмдүк эле да. Эми менин оюм боюнча, эми карьера күнүмдүк деп мен өзүм чыгармачылыгыма эме келтирип алгандай болбойюн. Просто мен ошо карьера, анан өзүмдүн кызыкчылыгым үчүн, бойдокчулук үчүн көп убактымды өткөрүп койдум да. Эми азыр ошолорго ушундай совет берем да: хотя 23, 24, 25те тийгиле, 25ке чейин жыргап алгыла, 25тен кийин тийгиле депчи. А менин ушунча убакыт турмушка чыкпай, жигит тандап жүрүп, анан тандап алган жигитимдин эмесин айтышым керек да. Мен эми ошону айткым келет: мага өң келбет вообще кызыктырбайт. Сулуулук, чырайың человечесиңби дегендей, сырты жалтырак, ичи калтырак адамдар мага негизи эле жакпайт. Мага кандай жагат? Тарс бир сүйлөгөн, чечкиндүү, боорукер. Баягы эң жакшы сапат мен эркектерге ушу деп ойлойм да: берешендик. Бул март болгон адам, аялда деле, эркекте деле марттык нерсе болуш керек. Эмнеге? Бар эптеп алганча алтыным, алгандан кийин деген сөз бар. Аялдын кээ бири ушул нерсеге, может, чыдабай, ажырашуу нерселер көп болот. Башында өр эле жакшы көрүп, сүйүп, пути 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 деп атып, анан аягына келген, ортого келгенде ушундай бир түшүнбөстүктөр болот. Поэтому мен өзүм өтө мындай эркекке жакын адам эмес экенмин. Если мен эркекке жакын болуп же мындай болгондо, мен чекесинен чертип деле, бири болбосун, бири жок дегенде эки үч жолу күйөөгө чыкмак болушум керек, чын. Если мен мындай эркек жандуу деп коет го. Эркектер түшүнүп коет го кыз жандуу депчи. Анан мен эркек жандуу эмес экенмин. Мен ушу чөйрөмдөгүлөр эле билишет, чөйрөмдөгүлөр эле билишет да, что мен эме эмесмин, мындай эркек жандуу эмес экенимдичи. Анан однолюб экенмин мен. Мындай бир жакшы көрөм, болду, ошол жакшы көргөн адамым менен мен мындай түбөлүккө болгонго көзүм жетсе, анан кийин өзүм согласие беришим мүмкүн да. А так андай болбосо, мен эч. Анан мен ошо көңүлүмдөгү, оюмдагы, менин мечтамдагы өмүр бою жашай турган жигиттин эмесин айтып кеттим. Бул жөнөкөйлүк биринчиден, март, анан өзүнүн сөзүнө чечкиндүү, өзүнүн сөзүнө турган эркек да. Эми анын баарыбыз эле ошондой каалайт болушубуз керек, бирок мага именно ошондой. Бирок мен аябай жаман көрөм, когда ишеничке кирип туруп алдап кетип. Алдап койгончу. Кудайга шүгүр, мен мактангым келбейт, у меня баардыгы бар. Мен зависимый болуп деле жашабайм да, у меня шүгүр. Ошондуктан мен айткым келет: бак берсин, жакшы күйөө айтсын. Дагы эле ушуга улай бир суроо. Ушу азыр кыздар, деги эле аял заты көбүнчөсү ошо материалдык жагына дагы көбүрөөк басым жасашып калды да. Анан сиз эми материалдык жактан өзүңүздү толук камсыздайт экенсиз. Анан сизге бул жагы кандай роль ойнойбу? Маселен, өзүңүздөн ал жагынан бийик туруш керекпи же ал нерсеге көз жумуп деле кое бересизби? Деги эле мисалы, ушу каражат жагынан кыйналган мырзаларды баягы балким жалкоо адамдардын катарына дагы кошуп кетпейсизби, кандай деп ойлойсуз дейм да. Ушул жагына сиз кандай баа бересиз? Негизи ушул суроо мындай мага аябай жакшы суроо болду да. Эми бул токотер жерин айтканда мындай суроо да. Эми сизде баардыгы бар, анан колунда жок жигит жолугуп калса, ошону кандай өзүңүзгө кабыл алат элеңиз, сиз жакшы көрүп калсаңыз деген эле суроону түшүндүм да. Учурда да менин артыман толтура жигиттер деле сөз айтышат, мага жакындап айта албагандары деле бар да. Мен билбейм, мен айтам: «Эми мен сени тиштеп аламбы, өзү айтса болбойт бекен» деген сөздөр деле болгон да. Десе, жок, ал батына албай атат депчи. А эмнеге? Батынган эркек батынып эле сүйлөйт да. Артында бирдекеси бар эркек батынып эле сүйлөйт, а эчтекеси жок, көңдөйүндө эчтекеси жок эркек батынмак түгүл, күлүп жайнап атып, сени кантип мындай жырт. Мен эми биз деле картаң кашкыр болуп калдык да. Мен алданбаймын эч качан мындай адамдарга, алдангым да келбейт и алданбайм дагы. Анан ошондой эркектерге айткым келет да, мен мындай юбканы чечиш керек депчи. Юбканы чечип, жакшынакай эле эркек мындай толтура азыр, ушул учурда өтө көп. Анан мындай мода болуп кетиптир го. Сен өзүң азыр башында суроо бербедиңби эме деп. Азыр баардыгы баягы кыз бала деле эрге тийгиси келсе, күйөөгө тийгиси келсе, үйү бар бекен, квартирасы бар бекен, машинасы бар бекен, кандай болот, каякта иштейт, акчалуу, например да. Ошондой эле, например да, мени менен бирөө таанышса деле, эмнеси бар экен, үйү бар бекен, машинасы бар бекен депчи. Вот мен мынтип ойлой берем да: эч качан баягы жок нерсеге, жок нерсени өзүнүн мээнетинде кылбаса, жок нерсе менен байый бербеш керек да. Бар го ошондойлор, мен таң калам просто ошондойлорго. Поэтому андайлардан Кудайым алыс кылсын. Көрөгөчү эле болуп калдык, картаң кашкыр эле болуп калдык. Эми андай жактан алданбашыбыз керек. Бирок мен шүгүр дейин, бирок иногда коркуп кетесиң. Бирок сиздин жашооңузда ошондойлор кезиктиби беле? Мен жок, а жок, мен бирок ал менен мындай вообще даже мынтип чай ичкен эмесмин да. Аябай боорукер болуп, бир нерсеге ыйлап эле, ошо анда дагы бир чыгармачылык чөйрөдөгү эже болуп чай ичип отурганбыз да. Анан ошонун таанышы болуп келип калып эле: «Ой, мен азыр жаңы эле ыйлап, тим эле тиги эмелерди көрүп жүрөгүм ооруп кетти», — деп эле бирөө отурду да. Ну, көйнөк кийип алыптыр. Анан мен майын деле берген жокмун, тамак, салат жеп алып, анан ошо менен кетип, кийин бир айдан кийин болуш керекчи. Ошол адамдын бетин мен «разыскивается» деп чыкканын көрүп калдым да. Оказывается, он аферист. Ошол эже чыгармачылыктагы эженин менен катышып жүрөт экен. А чыгармачылыкта эже экөөбүз чай ичмекпиз. Случайно ушу же мени илейин деп келгенби, ошо мен кийин ойлоно берем да, ушу мен илинип калмак, в смысле, мен ага как девушка катары эмес, акча катарында, может, бир бизнес мага предлагать этмек, могу жерге монча акча салып, моундай моундай дегенде мен салмакмын же дагы бир нерсе кылмакмын, анан мен күйүп кетмекмин да болгон. Бирок мен ойлойм, ошодон кудайым сактаган депчи. Мен өтө эме адаммын да, мындай бирдеке жакпаса, я очень грубая, эчтекени карабайм, көңүлүнө да карабайм. Если туура эмеспи айттыбы, мага көңүлүмө келбей атабы, мен грубо эле айтып коем. Пускай мени сөксө, сөгүп салсын, потому что мен өзүмдү өзүм коргоп атам. Эми маегибизди кайра чыгармачылыкка бурсак, ушу жакында май айында Москвага концерт менен бара жатыпсыздар. Мына ушуга бир аз токтоло кетсеңиз. Негизи былтыр декабрда биз Гүланда экөөбүз корпоратив концертке барганбыз Москвага, биздин концерт уюштуруу жагынан. Ошондон баштап менде бат баттан чакыруулар болуп кетти да. Потом кайра февралда сүйүүлөр күнүнө барып калдым, Бактияр байке экөөбүз. Бул жолкусу Нурмат Садыров экөөбүз баратабыз 9-майга карата. Негизи кудайга шүгүр дейм да, анткени баягы менин угармандарым Москвада көбүрөөк экен да. Ал эмнеден такталды? Анткени ошол кафенин уюштуруучуларына көбүрөөк спрос болгон үчүн: «Фарида, кайра келе аласыңбы Бактияр байке менен?» — деди. Бактияр байке менен бардым. Эл аншлаг болду 2 күн. Бизди сөгүп кеткен күндөр да болду, элдер батпай калды, кетип калып, кетип атышты эшиктен сүрөткө түшүп эле. Анан бул жолкусунда дагы мен айттым: «Жакшы эле, эми баягы мен тажатып ийгендей болбоюн, давай кичине кийинирээк, может, жаңы жылдын алдында барайын», — десем: «Жок, Фарида, мен спрос болбосо, эмнеге чакырам?» — деди да. Мен деле, я тоже хочу выгоданы, менде деле выгодный бир нерсе болсун каалайм деп, бул жолкусунда да чакырып атышат. Бул жолкусунда да Нурмат экөөбүз барабыз. Но мен кечээ эмес, мурда күнү Инстаграмга афиша жүктөсөм, бир эле негативный суроо келиптир. Бирок мага көбүрөөк көп негатив жазылбайт, эмнегедир билбейм. Эми эл жакшы көрөбү деп да ойлоп кетем иногда, өзүм өзүм и деп ыраазы болуп кетем. Анан ошондо бир эже жазыптыр да: «Эмне, кайра кайра барса боло береби, эмне, башкачы барса болбойбу же ушинтип чакыра берсе?» — деп. Анан мен эми ответ жаздым: «Ооба, кайра кайра улам чакыруулар болуп атат, кудайыма шүгүр», — деп жазсам, анан: «Ой, ийгилик, ошо мен просто сурайын дегем». Эми мен бул каналдан угуп, көрүп калышса, мен баардыгын айткым келет. Биз сахнада жүргөндө, сахнада аракет кылабызбы, кыймылдайбызбы, ырдайбызбы же бир жака баратабызбы, бир концерттеги нерсе кайра экинчи жолкусунда кайталанбаганын каалайм да. Эмнеге? Ошол эле костюм боюнча, ошол эле, например, эми, конечно, 3 ай, 4 айдын ичинде 10 ырды жаздыра койбойсуң. Ошол эле ырыңды сүйүп чакырат, ырларыңды ырдайсың, но ошо концертке жаңылануу менен дагы барыш керек. Хотя бы бир эки ырды кошуп бар жаңы. Мына бул жолкусунда жаңы ыр кошуп баратам. Андан тышкары костюмдар жаңы болот да. Баягы эл эмнени карайт? Эл ырыңдын мазмунун угат, анан сен кандай кийинип чыгасың, сенин келбетиңди карайт: «А, ухоженная экен, а, жүдөгөн экен». Вот билбейм, мен биринчи очередь өзүмдү сахнадабы же бир тойго барамбы, мен дайым салонго барам, жасанып, жакшынакай болуп барганга аракет кылам. Баягы ай бизди тойдун жанынан көрөт. Ошол эле кафеде болуп аткан концертте, чай концертпи, мындай концертпи, сенин жаныңа келип сүрөткө түшөт, жаныңдан көрөт, жаныңда бийлейт. Биз жанында, адамдын жанында болобуз. Ошон үчүн ошондо мынтип караганда, чтоб адам, кандай десем, биз мурда сахнада свет күйүп аткан жерден алыстан көрүнөт да, бул жактагы нерсе менен сахнадагы экөөнүн, концерттин экөөнүн айырмасы асман менен жердей. Ал сахнадагы сен жомоксуң, сен алыстасың, загадочныйсың, а бул жакындагы нерсе, сен уже адам менен тыгыз байланышта калып атасың. И сен мынтип кыймылдап мынткениңе чейин адамдын көз алдында да. Ошон үчүн. Мен ойлойм, ар бир, мына, биринчи Гүкү экөөбүз, Гүланда экөөбүз барган концертте, ну, ал башка костюм, башка ырлар. Ошол жерде ырдалбай калган ырлар кийинки жолкусунда келип, Бактияр байке менен чыкканда, аяктагы башка нерсе, азыркы бара турган вообще башка нерсе да. Мен бир эле чапталган нерсе менен кайра бара бербейбиз да. Мен эле эмес, любой эле башка эле артист өзүн сыйлаш үчүн өзгөрүү менен барыш керек деп ойлойм да. Анан майдын ошо 7-си, 8-и биз ошо Карат ресторанында жакшы концерт кылган жатабыз. Нурмат экөөбүз да ойлонуп атканбыз, экөөбүз бир дуэт кылып койсокпу деп. Убакыт болсо кылабыз, бирок азыр мына ушул бияктан чыгып, мен дагы ошо Нурмат экөөбүз жолугабыз, өзүнчө бир нерселерди тартабыз. Бирок Нурматтын дагы өзүнүн күйөрмандары бар, менин да өзүмдүн күйөрмандарым бар экен. Бирок шүгүр кылам Кудайгачы. Мына азыр мен дайректти карасам, бүгүн эртең менен эле дайректти карасам, 319 мага жазыптыр. Мага эме деп атат: «Билеттерди каяктан алабыз, каерге барабыз?» Мен тиякта жазылып турат деп эме жооп берип атам. Мындай туура карабай калган адамдар да болот экен да. Биз обязательно барабыз. Өткөндө биз барганбыз, буда дагы барабыз. Мындай эми шүгүр да баардык нерсегечи. Анан ошо учурдан пайдаланып, москвалык мекендештер угуп көрүп жатса, концерт жакшы деңгээлде болот. Анткени мен уже билип калдым, Москвага барганда кандай нерсе кылыш керек экен, кандай ырларды ырдаш керек экен и элди кандай нерсе менен баягы багындырыш керек экен. Ошол эле ушунчалык мындай Москвадагы мекендештерди көргөндө бир чети боорум ооруп, бир чети сүйүнүп келесиң. Буттан тургандары да көп, тим эле монткендери да көп. А ошол кичинекей акчасына жөн эле көңүл ачып келейин деп келген да болуп атты. Просто мен айткым келет: баарыбызга бекем ден соолук берсин. Ушул орозодо баардык сонун тилектерди ниет кылып, дуба кылып кармап атпайбызбы, ошолор кабыл болсун. Мен орозодо да тилеп атам, аман эсен барып келели, чтоб аман, жамандыкты амандык жеңиптир дейт. Аман болсок, баардык дагы ал эмес, башка жактарга барабыз. Ошон үчүн москвалык мекендештерге 7-8-май Карат рестораны, Нурмат Садыров экөөбүздүн жакшылыгыбызга келип кетиңиздер. Шоу концерт сонун деңгээлде өтөт, жаркынай деп эле айтар. Рахмат. Концертиңиздер ошо ийгиликтүү болсун, сапарыңыздар байсалдуу болсун, жакшы барып, жакшы өткөрүп келиңиз. Ошо концертке улай дагы бир суроо: ошо бул Кыргызстанда да сиз көптөн бери жеке концертиңизди бере элексиз. Анан бул жака берүү пландар барбы? Деги эле ушу чыгармачыл адамдар баягы канча бир жылда, 5 жылдабы же 10 жылдабы бирден баягы отчет катары элге концерт берип туруш керек деп айтып калышат да. Анан бул жакта кандай пландарыңыз бар? Негизичи сонун суроо бердиң да. Баягы Москвага барып келгенден кийин деле, вот бул борбордо бересиңерби депчи. Мындай да, жаркынай, концерт бериш бул өтө кыйын. Отчет берет концерт деген бул отчет. А кээки чыгармачылык чөйрөдөгү ырчылар бар, концерт берип, жөн эле акча таап, машинасын жаңылап же үйүн жаңылаган, эптеп септеп эле, декорация деле кылбай эле, эч костюмду деле ойлобой эле, эптеп эле да. Бул мындай нерсе, бул анда отчет берди эмес да. Мен концерт, бул үчүнчү жолку концертимди, жеке концертимди 2018-жылы бердим. Мындай да, эң биринчи концертимди филармонияда 2006-жылы бергенде дагы мен ушундай бир чоң уровеньде бергем. 2013-жылы Дворец спорта бергенде дагы жакшы уровеньде бергем. 2018-жыл эми бул концертке мен канча деген акча каражатым кетти, именно декорацияга эле канча деген нерсе кетти, формалар менен кошулуп санасам, эми чач тике турат да. Мен аны азыр бул жерден айтып мактангым келбейт да. А концертти ошол ойлошот: «А, концерт берсем, мен акча табам». Жок, мен ошол концертти берип, мен акча тапкан эмес, мен өзүмдүн, кандай десем, отчеттук чыгармачылыкта жасаган иштедим да. Аны мен мына эфирлерден деле кетип атат, мен өзүмдү көргөн, ошол концертти көргөндө ох дейм да. Анткени мен эч бир эчтекеден аяган жокмун, полный өзүмдүн концертим, жеке баягы отчетум үчүн. А мына азыр ушул сурооңо, если мен концерт бере турган болсом, мен бир жыл, 1,5 жыл даярданып туруп анан беришим керек. Ошол деңгээлден, эми мына 2018-жылкы берген деңгээлден. 10 эсе или 5 эсе өйдө кылып беришим керек мен. Человек эч качан артка кетпеш керек, алдыга гана умтулуш керек. Вот, например, бар го, машинасын жаңылап, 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 үйүн чоңойтуп, чоңойтуп или там чыгармачылыгын дагы өркүндөтүп, ушундай нерсе болуш керек деп ойлойм да. Азыр пока ушул жылы мен жеке концерт берем деген оюм жок, анткени жеке концерт берем деп айтыштын өзү эле бул сен уже сөз бергениңди кыл деген сөзгө татыктуу болуп калат да. Поэтому мен эмки жылы, кудайым буйруса дейинчи, мен эмки жылы тиги күйөөгө тийип төрөйм деп эме кыла албадым. Максат коюп. Концерт бере албай калып, дагы 60 болуп калышы мүмкүн. Ошон үчүн толук жерин айтканда, концерт берем деп айткандан кийин ага бир жыл, 1,5 жыл даярданып туруп, сонун концерт бериш керек. Поэтому концерт бербейм деп айта албайм. Бирок максатыңыз бар. 5 жылда бир отчет берип туруш керек. Туура, эң туура. Даже ушул учурга чейин сахнада ырдап жүрүшөт, өлө эле өзүн звезда сезишип делечи эмчи, но алар бир да жолу жеке концерт берген эмес. А берип көрсүнчү жеке концерт. Ошо жеке концерт бергенде ошол ушул сүйлөп аткан мени, может, угуп, а кыйын турбайбы деген сөздү түшүнөт да. Ошо поэтому концерт бериш оңой эмес, кыйын. Менин да алдыда сонун пландарым бар. Алдыда быйылкы бир жакшы планым ишке ашып кеткенден кийин, может, эмки жылы концерт берип калам, может, кийинки жылы берип калам. Бирок отчетту берип туруш керек, бирок качественный берип да. Эч качан концерт берем деп туруп акча табам, а мен диван огуштура коеюн же машинамды чоңойто коеюн, же дагы чөнтөгүмө 20 000 сом же 30 000 же 100 000 түшүп калсын деген концерт кылбайм мен отчеттук концерт кылам. Жакшы. Баягы үйдө жалгыз болуп деп калып атпайсызбы. Анан баягы ар бир башта жалгыздык бар деп айтат, бирок ошо сизде мындай жалгыздык болгон учурлар болобу негизи, мындай сезилеби өзүңүзгө? Ооба да. Жалгыздык дегенде мен почти күндө, күндө деп айтпайм эми, когда ооруганда сезет экенсиң. Ыйлайынбы дегенсиң да, бирок катуу ооруп калдым. Ушу кухняга чыгып барып, мындай кайнак суу, тура албайм, калчылдап атам. Это өткөндө ковид эмес негизи эле, 3-4 жыл мурда. Ошондо мамам айтканын эстедим да: мамам, балекетиң алайын, май, жалгыз болбочу. Мен ойлоном, эмени деген баласына жакшы нерсе каалайт. Анан ошондо катуу ооруп калып, давлением түшүп кетти айткандай, еще жөргөлөп давлением түшүп кетиптир. Анан ошо кухняга жетпейм да, таттуу бир шоколад жей кой деген билем да, давление түшүп кеткен, меники низкий да давлением. Ошондо суу алып келип берип койчу, муну алып берип койчу деген адам жок болгон жаман экен да. Жалгыздык когда ооруганымда түшүндүм да мен. Анан шүгүр, эми азыр каалаган кудай оорубайм, но мен ушул жылы мындай чын эле мындай эй, эй, эй дегим келип атат да. Көйгө тийип, жакшы нерсени утурлай, балалуу болуп дегендей. Эми убакыт, мени көбүнчө жашымды сурай беришет, мен айтпайм да жашымдычы. Билишет, жөн эле сурай беришет. А мен эмнеге айтам эми, мен мактанайынбы, 18ге чыктым, 18демин деп коем. Анан мен айткым келет да, дагы да айткым келет: жалгыздык бул когда уже возраст болгондо сага уже билинесиң, а жаш кезиңде билбейт экенсиң да. Сен жаш кезиңде подружкаң дагы күйөөгө тие элек, ада жаш. Сен жүрөсүң кафелеп, мейли, хорошо, парктап. Алар уже эрге тийип, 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 балалуу болуп, уже сен уже чөйрөңдө уже сен менен чогуу баса турган жок калганда түшүнөсүң, что сен чоңоюпсуң, уже күйөөгө тийиш керек. А ошону байкап калганда деле жүрбөдүмбү менчи. Ошон үчүн жалгыздык бул жаман нерсе. Мен чувствовать этем, иногда ыйлайм, иногда жашыйм, иногда грипп болуп, ушундай болуп ооруп, малина чай бирөө алып келип берчи деген адам жок болгондо кадимкидей ооруйм. Эми мен өзүм жашыкмын да. Анан ошентип жатып ооруп жатканда телефон чыгып жатып, бирөө жазып же эжем жазып, же мамам жазып калса, ага ответ жаза берем да, көзүмдөн жаш кете берет да, ушунчалык мындай. Бирок өзүм өтө күчтүү экенмин, көп нерсени билгизбейм, как будто у меня все хорошо дей жүрөм. Менде деле бар, ичте толтура нерсе бар, мен билгизбейм и бирөөгө да ыйлабайм, бирөөгө да айтпайм. Мурда айтып ыйлачумун, азыр антпейм, анткени мен өзүм, мен ыйласам сага, сен сага, например да, подружка, азыр мен ушундай көзүм ачылган да, в смысле көп көрө албастык, мен мага. Кара зависттерди байкап калдым да. Мен сага ыйлап айта турган болсом, табасы канат да, рас болот ошого. А нафиг мага кереги бар ошондой нерсени айтып? Жок, наоборот, у меня все хорошо, блин, мен эртең моң кылган жатам, моң деген сайын сага жакшы да. Ал сени завидует этпейт. Мен уже билип калдым: а, блин, ушуга рас болот, ушуга көрмөк ушуну. Кайгыруу менен душмандарды гана сүйүнтөсүң деген да. А кайгырбаш керек. У меня все хорошо, кеттик бүгүн тияка, кеттик бүгүн бияка, ой, блин, тетигин алдым, тигин надо. Ушинтип жашаш керек экен адам. Жана айттым го эң башында, мен ушундай, менде чувствуется, ушундай балалуу болгум келет депчи. Вот ошондой жашоо менен жашаш керек. Мага, например, подружкаларым айтат да: «Эмнеге сен деген болчу, Фарида, өзүң үчүн хотя бы бирөөнү төрөп алчы», — дегенде, мен айтам: «Болчу эмес, кудайым буюрса, мен бирөө эмес, мен силерди басып өтүп, мен үчөөнү же экөөнү, мен эгиз төрөйм же үчөөнү төрөйм», — деп айтам. Менин ичимде ошол нерсе айтып аткандай эле боло берет да. «Сен эгиз төрөйсүң» деген, чын өлүп кетейин, эгиз төрөөчүдөй болом же үчөм төрөөчүдөй болом да. Айтып атпаймынбы, эмки жылы сени сүйүндүрөм үчөм төрөпчү. Буюрса. Жакын ай, помнишь, жана интервьюну кайра тирдирип алып келчи дейм. Буюрса. Кудай буюрса, кудай. Тилегиңизге жетиңиз ошол күнгө, кудайым насип кылсын. Да, рахмат. Биздин редакцияга, ушул студияга убактыңызды бөлүп келип кеткениңизге ыраазычылык билдиребиз, чоң рахмат. Рахмат силерге дагы, сыйлап, урматтап чакырып, менин ички дүйнөмдү, ичимде болгон нерсенин баарын аңтарып туруп ачып койгонуң үчүн сага да чоң рахмат.